Уважаемые, урматтуу журналисттер, кымбаттуу мекендештерим, я очень благодарен, признателен руководству республики, президенту Садыру Нургожоевичу за то, что они предоставили мне возможность прибыть на родину. Я приехал сотрудничать, помогать. Вы знаете, что ко мне есть претензии по проекту Кумтору. Кумтор строился при мне. Поэтому я желаю помочь следствию и дать показания. Вот, я благодарен председателю комитета безопасности. Здесь меня приняли радушием. Очень внимательное отношение было. Но, естественно, есть вопросы. И вот я провел первый допрос, ответил на вопросы. Я приехал, чтобы чистосердечно, искренне рассказать, как мы строили Кумтор, для чего мы строили Кумтор, какие, возможно, были ошибки допущены. Ну, одним словом, обо всем. Но следствие будет продолжаться. Я только прилетел сегодня с самолета, только ознакомился с делом. Вот. Поэтому встречи здесь будут продолжены. И больше я сегодня сказать ничего вам не могу. Сказать только спасибо, что вы пришли. Вот, надеюсь, пришли поприветствовать меня. Я этому очень рад, очень рад. И счастлив, что сегодня мен бүгүн өзүмдү абдан бактылуу сезип турам, себеби 16 жылдан кийин биринчи жолу ата журтка, өзүмдүн мекениме, элибизге келгениме. Ошондуктан мен республиканын жетекчилигине ыраазычылыгымды билдирем, Садыр Нургожоевичке, ал киши ошо уруксат берип. Ошон үчүн мен мына бүгүн республиканын алдында чоң маселелер турат, экономиканы көтөрөбүз деп зор аракет жасалып атат, ушундай созидательный план есть у нового руководства. Поэтому я хочу этому поспособствовать, помочь в меру своих сил. Вот с этой целью я приехал. Мамлекеттин жетекчилиги менен келишим? Сөзсүз, ошо айтып атпаймынбы, ошо макулдашуу. Болду. Анан Кумтөр боюнча сизге айыптоо коюлуп келет, ага мойнуңузга кандай? Анын баарын мен айтпадымбы, бүгүн биринчи гана жолугушуу болду, анан дагы иштейбиз. Мен бир жумага келдим ошон үчүн, себеби чоң суроолор бар да, ошондуктан ушу жуманын ичинде иштейбиз. Мага мына жерде Айбек деген жигит, ооба, юрист, өзү адвокат болуп иштеп берейин деди. Рахмат, чоң рахмат адвокатым. Анан кийин мен жетише албай калсам, адвокатым сөзсүз сиздерге айтып берет. Сиз президент Садыр Жапаров менен жолуктуңузбу бүгүн? Жолуктум, жолугуп учураштым. Резиденцияга бардыңызбы? Ооба, резиденцияда жолугуп, учурашып, ыраазычылыгымды билдирдим ушундай жол ачып бергениңизге деп. Анан мен ошо Кумтор боюнча болгон билгенимдин баарын айтып берип, республикага баардыгыбыз жардам беришибиз керек. Азыркы бийлик Кумтөр боюнча келишимди кылмыштуу келишим деп атап жатпайбы, сиз буга кошуласызбы? Эми мен ушул мындан ары Кумторго жооп бере албайм, себеби мен айтпадымбы, дагы бир топ жолугушуулар болот, баардык маселелер менен таанышып, анан жооп берип, анан баары иш бүткөндөн кийин, ошондон кийин гана айта алам. Рахмат. Качкындагы башка президенттердин келишине кандай карайсыз, качкындагы башка президенттин келишине? Мен эч бир президенттерге эч кандай менин претензиям жок. Ар кимиси өзү чечет, эл менен, жетекчилик менен. Мен, ну, дай бог мне решить свои вопросы, поэтому. Я не комментирую, Сапарыңыз каяка что будет с президентами другими. Азыр сапарыңыз каяка башталат? Кимге? Азыр сапарым жок. Мен айтпадымбы, биз бүгүн жаңы эле иш менен таанышып баштадык. Эртең келем дагы, бул жерден адистер менен жолугуп, Кумтор боюнча маселелер боюнча жооп берем. Анан ошентип иштей баштайбыз. 16 жылда Бишкек кандай өзгөрүптүр? Бишкек Агай да чарчады э. Бишкек, ушул суроого эле жооп берейин, анан уруксат берсеңер, себеби мен эртең мененки самолетумдан учуп келдим, анан ушундай. Ооба, Бишкек абдан өзгөрүптүр, жакшы шаар болуптур. Мындан ары дагы ушундай гүлдөгөн, кооз шаар болсун. Мага өзгөчө мына зеленый город наш сохранился, зелень, ошого жакшы. Мисалыңыз тууралуу. Жакшы дагы. Калгандары байланышабыз. Сүрөткө чыгып алсак болбойт э, баарыбыз тең эле сүрөткө суранып. Сүрөткө чыгып алсак болбойбу, суранып? Сүрөткө чыгып алсак болбойбу? Сүрөткө чыгып алсак. Все сфотографируются. Все журналисты хотят сфотографироваться. Давайте, Бул жактан, бул жактан тартсаңыз. Давайте, давайте. Журналисты, подходите, давайте, давайте, давайте. Становитесь, Эркин. Давайте. Давайте, журналисты. Девочек, девочек вперед, давайте, девочек вперед. Девочек, давайте. Журналисты все, давайте. Рахмат, рахмат чоң. Жакшы, анда жакшы, дагы бир кенен жолугушуп, кенен сүйлөшөбүз. Рахмат. Так, Эркин, поехали к машине.